Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 14 январь 2023 жыл. Биз Куршап мал базарына келдик. Буюрса, кой базардан койлорду тартып көрсөтөбүз. Бүгүн бирок күндөгүдөн өтө аз санда, аз түштү. Азыр акырын бир четтен сурап көрсөтө берели. Канча болуп атат? Ассалому алейкум, болуп атабы? Козулар 11ден. Сегиз элеби? 11, 12ден, 11, 12ден козулар экен. Жаллар ургачылар, а ургачы козулар экен. 11ден, 12ден ар кандай дейт. Кой канча болуп атат, ака? 20. 20. 20 кем бар. 20 кеми бар дейт. Ургач кой. Козу канча болуп атат, ака? Эки киши неме? Эки бооз канчасы? Кош, неме? Акчасы 11 миң. 11 000. Канча сурады? 10 миң сурады мына. 10 000 сурады, бербедим дейт. Шаптын кою. Куршаптын кою экен. Козулар канчадан болуп атат, ага? Алейкум ассалам. Кайсыңы? 17 миң. Канча? 17 миң деп атабыз. Кайсы, соңунбу? Козунубу? Козулары канчада? 10 000ден козулары. Жакшы. Ассалому алейкум. Алейкум. Канча? Жакшы, тынчпы, жакшы, жеке кудашын. Канча болуп атат? Көк кой. Эки тиш. Ити бар экен. Боз. Канча экен? А, боозбу? Боз. Бооз дейт. Акчасы? Алейкум ассалам. Пулу 15 миң сом. 15 000 сом кеми бар, бооз дейт. Рентген иштетиңер ана. Сегиз, сегиз, сегиз. Сегиз. Бозу анық екен. Аннык боз экен Баласы дейт. урунуп турат, такылдап. Рентген дагы иштейт экен да. Жакшы. Рентген шакылдап иштейт. Шакылдап. Мына көрдүңбү тишин? Эки тишим. Эки тиш жакшы экен да, келечеги бар. Канчадан болуп атат, ака? 13төн. 13төн. Эркек. Эркек, эки тең. Ооба. Эркек козулар экен, э? Козулары. 13төн кеми бар. 12ден берди. Мына козусу менен канча, ака? 18 000 сом кеми бар. Ассалому алейкум, жакшы. Кас канал бу. Байтова. Козусу менен канча? 15 000 деп атам. 15 000 сом. Козусу канча? Болсун менен да. Козусу. Наркычы? Ол деле ошол. Экөө. Бул деле 15 000 сом кеми бар. Экөө бирдей. 15тен кеми бар. Кем болот? Кем бар. Кем болот. Жакшы. Карап ушундай орто койлордон алсаңыздар болот экен. Козул койдон. 15тен кеми бар дейт. Мына козул кой канча болот, ака? Сизденби? Канча? 50. Жакшы. Кашка. 50. Канча? Евронун баласы. 20. Кайсысы, ака? 25тен. 25тен. Ассалому алейкум. Баардыгы козулар окшойт да? Баардыгылары. Козул койлор экен. Канчадан? 25 000ден. Жаш койлор окшойт, а? Жаштар. Жаш койлор. Жакшы. Иши жакшы болсун. Иши да? Секин жактан дагы козулар көрөлүчү. Козулар канчадан болот, аба? Козулар 9000ден. 9000ден кеми бар. Ургачы бар, а? Ургачы козулар. 9000дан кеми бар дейт. Мына козу кайсынын козусу, аба? Канча акчасы? 16,5? 16,5 кеми бар дейт. Козусу менен. Акырын кочкорлор жака карап бара береличи. Кандай болот экен? Мына чоң койлор канчадан, аба? Буларбы? А, 17 кем бар. 17ден экөө тең эле, а? 17ден кеми бар дейт. Мына чоңу канча экен, узуну? Бешөөнү 20дан дедим. Бешөөну 20дан. Коз кочкорлор окшойт, а? Кочкорлор. Бешөөну 20дан дедим дейт. Мына куйруктары жакшы, жакшы болгон кочкорлор экен. Мына дагы жакшы экен. Мынаны көрдүм эле. Кочкор экен. 20дан дейт. Козулар канчадан? 11ден. 11 000ден. Эркектери? Эркек козулары? Эркек козулар. 11 000ден кеми бар деп атат. Бүгүн азыраак го. Канча, ака? Канча деп атасыз? 15. 15 000 сом. Мына. Я айда oğlum. Акырын. Козулар канчадан болуп атат экен? Сойгула. Канча дейсиз акчасы эле? 10дон кем бар. 10дон кеми бар. Эркек козу, а? Эркек. Мына чоңдору канчада экен, аба? 20ден. Тегиз элеби? Тегизин алты. Алты баш тегиз. 20 000ден кеми бар дейт мыналар. Кочкорлор, а? Кочкорлор 20дан дейт. Акырын көрө береличи аралап. Сен көрөлү. Негизи ашканы бизге бересиң. Канча берип атасың? Канчадан болот кошкондар? 35 000 сом. Тартпай, бир күн. 35 000 сом дейт. Мына чоңдор. Чоң кочкорлор. Мына коз кочкорлор канча? Коз кочкор чоң эле окшойт, а? Канча? Эки тиш канча? 22. 22 000 дейт. Кочкор канча экен, коз кочкор? Колтонуп калды. 17 000 сом. Мен айтканда базар берген. 17 000 сом кем бар деп. Жакшы. Коз канча болот экен? 17. 17 000 сом кем бар дейт. Ондар эчкиге келип калдык. Эчкилер көрөлү. Кайсы сүтү бар экен? Сарка. Сарка. 5000 сом. 5000 сом. Мына 9,5 кем бар. 9,5 кем бар. 4,5 кем бар. Наркы шеке 4,5 кем бар дейт. Мыналар бөлөк. Бөлөк дейт булар. О, байланган шек бар. Да, бөлөк. Бөлөк. Мына чоң така кимден экен? Сизден бе ака? Жок, акаданбы? Така канча экен? Бир текедеби? Кем мына тартып койчу. Мына тартып койчу. 14 000. Наркысы? Эскиби? 10 000 сом дейт. 14, 10 000 сом. Ака, уятты. Канча дедиң, оғла? 6000 сом. Бешке сурады, бер. Мына улагы менен кимден экен, а? Сизден баба? Кой берип коюп тур го. Сиз канча десең оғла? А? Акчасы канча? Алтыда, ука. Алты. Эр алты десе, алты дейбиз. А, алты десе, алты дейбиз дейт. Мыналар канчадан болот? Улактар. Эчкилер. 5,5. Мынанысы же бардыгы элеби? Бардыгы 5,5 дейт. А. Ассалому алейкум. Улактар канчадан болот? 4000. 4000ден. 4000ден дейт улактар. Така канча экен? 15 кем бар. Чоң така экен. Такалар канчадан болот экен? 16дан. Үчөө тең эле. 16, 12ден. 16, мына экөө 12ден дейт. Такалар сизден? Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Такалар сизденби, ака? Сизденби? Канчадан болот? 15ден кеми бар. Тегиз эле. Тегиз 15, мына эки аягым. Тегиз 15тен кем бар. Мына экөө дагы бар дейт. Алтыда текелер. Алты текелер бар дейт. Алты экен. Тегиз. 15тен дедиз, а? 15ден кем бар дейт. Байтуу. А? 15ден кем бар дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар. Бүгүн биз Куршап мал базарынан койлорду, козуларды, кочкорлорду, эчки, улак, текелерди тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий алтыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.